Kazağız tep çıkanda men de karşı çıkam. Göl degen biosferni zona. Bir ne dey boq kokustan bir nerse çıkıp ketse ekologiyalık katastrof oluşu mümkün. Усубалиевдин өзүн китебинде да жазылган дейт. Бу ачылбай турган уран. Кече эрге далилдегендей бизге да көрсөтүп бериш керек да. Ошого жараша. Кендерибизди иштетпесек, байлыктарды иштетпесек, анда биз каяктан мамлекет төнүктүрө алабыз. Элге зыяны тийбей тургандай кылып мамлекет мен ойлойм күчү жетет. Ысык-Көл облусундагы Кызыл Омпол уран кенин казуу демилгеси кайрадан көтөрүлдү. Бул тууралуу 19 февралда Садыр Жапаров Балшы шаарынын тургундары менен жолугушуу учурунда айткан. Президенттин айтымында бул ирет кенди өкмөт өзү казат. Ошондой эле экологиялык жактан эч кандай зыян болбойт. Ал эми каражат жагынан казынага көп каражат түшүп, экинчи кумтор болорун эскерткен. А биз болсок, былтыр лицензиясын жокко чыгарып туруп 100% мамлекетке алып койдук. Азыр кумтөрдү кандай иштетип жаткан болсок, Кызыл Омполду ошондой 100% өзүбүз иштетебиз. Белгилей кетсек 2019 жылы дал ушул демилге көтөрүлүп, жергиликтүү тургундар ошондой эле активисттер каршы пикирлерин билдирип, нааразылык акцияларын уюштурган. Азыр биз болсо эл өкүлдөрү бул боюнча эмне дейт, пикирлерин билип көрмөкчүбүз. Кызыл Омпол көмүргенин казууга сиздин пикириңиз кандай? Ген байлыктарды иштетүү бул эми Кыргызстандын ген байлыктары. Ошону үчүн чечим кабылган инстанциялар аларды анализдеп көрсө элек, иликтеп көрсө керек. Мурдагы президент эле айткан, бул иштетсек жакшы болот эле деп, мурдагы өкмөт башчысы. Кечээ президент өзү барып жолугуп келди. Эң башкысы баягы коопсуздук чараларын жакшылап караш керек да. Бул радиация деген элге бир экологияга зыян тийбегендей шартта кыла турган болсо, албетте иштетсе болот деп эсептейм. 2019 жылы жеке компания казабыз деп чыкканда мен да каршы чыккам. Азыр болсо мен кечээ видеосун көрдүм. Эми ошондо жергиликтүү эл каршы чыккан да. Азыр ошол балыкчыда өттү керек, ошол чогулуш, анан балыкчыда мен үчүн аябай мындай кызык болуп калды, кечө каршы чыгышып, бүгүн колдоп беришкенде жергиликтүү эл чечет деген сөз болуп калды да. Жеке менин пикирим бунун деген как вот это же биосферная зона. Көл деген биосферная зона. Бир не дай бог кокустан бир нерсе чыгып кетсе экологиялык катастрофа болушу мүмкүн. Аны да эске алыш керекпиз. Анан биосферная зона деген бул бир гана рыбачы эмес. Бул нарынга да чыгып кетет. Көл толук көлдү каптап кетет деген маселени эске алыш керек да. Ошол техническая безопасность, экологическая безопасность дегенде. Буну деген аябай чоң талкуу болот болуш керек деп мен ишенем да. Бул жерде элдер каршы чыккан сөзсүз түрдө. Буну Шыкмаматов Алмамбет мырза мыйзам катары жогорку кеңешке да кап чыгып, бул жерден жокко чыккан да эми жабылган. Элдер каршы чыгып, радиация маселесин биринчи орунга коюп, бул маселеге каршы чыккан эми жабылган. Эми буну канчалык ачкандын кажети бар, буну мен билбейт экенмин, бирок буну эксперттер абдан ушунчалык бир мындай талдаш керек да, бунучу канчалык пайдасы болот, пайдадан зыяны канча болот. Ушул маселени сөзсүз түрдө караш керек. Бирок бул союз учурунда казылбай жабылып калган деген маселе бар. Усубалиевдин өзүнүн китебинде да жазылган дейт. Бул ачылбай турган уран деген маселе бар деген угуп калдык. Эми канчалык деңгээлде туура эмес эми убакыт көрсөтөт. Анан бул жерде азыр мыйзам бар, жогорку кеңеш 90 менен мыйзам кабыл алганбыз. Анан ошол мыйзам келгенде тийиштүү мамлекеттик органдар келип далилдеп берет. Кече элге далилдегендей бизге да көрсөтүп бериш керек да. Анан ошого жараша эгерде экологияга эч кандай зыяны жок болсо, ал иштеш керек да мамлекеттин пайдасына. 100% мамлекеттики болот деп атпайбы? Эгерде мамлекеттин пайдасына иштеп, экономикабызга, мамлекеттин экономикасына чоң салымдарын кошо турган бир месторождение болсо, бул албетте иштеш керек. Кызыл Омпол көмүргенин казууга сиздин пикириңиз кандай? Анткени буга чейин активисттер, жергиликтүү тургундар каршы чыккан эле. Эми ал жерде жеке ишкер же болбосо бир инвесторго караганда мамлекеттин эми ар тараптуу мыйзамды сактап жалпы бул бир эле Кыргызстан эмес, мына дүйнө жүзүндөгү экологиялык мисалы кризисти эске алып туруп мындай чечкиндүү кадамдарга барат деп ойлойм. Элге зыяны тийбей тургандай кылып мамлекет мен ойлойм күчү жетет, ар тараптуу мисалы каралат деп ойлойм. Жер астындагы байлыктардын баардыгы бул мамлекеттик байлык болуп саналат. Мамлекет деген эл, конечно, элдин оюндагы пикирин дагы эсепке алуу өтө маанилүү нерсе. Кендерибизди иштетпесек, байлыктарды иштетпесек,
Anda biz kayaktan mamleket dönüktür alamız. Azır emeğe alma sileni mamleketin dengelde karalış gerek. Söylediğinde elge tigizgen ziyan degende elden elge tüşünüktü toluk kamdı zetkiş gerek. Kanday bolup iştetebiz. Kançal dengelde ziyan doluğu bar. Eğer ziyan doluğu bolsa, kınıştı alın degen iştetilmeş gerek.